Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу расулилля. Урматтуу бир туугандар, бүгүн сиздерге биз ошо курбандык чалуу боюнча же болбосо мал сою боюнча азын улак сөз кылмакчыбыз. Бизде шариятыбыз боюнча койду же бир малды сойгондо эң эле биринчи «Бисмиллахи, Аллаху акбар» деген сөз менен союшубуз керек. «Бисмиллахи рахмани рахим» десек, ал болбой калат. «Бисмиллахи, Аллаху акбар» деп соебуз. Бул биринчиси. Экинчи, биз сойгондо төрт нерсе кесилиш керек. Малды сойгондо кызыл өңгөч, кекиртек, эки кан тамыр кесилиш керек. Ошондо бул адал болуп эсептелет. Бирок жүлүн дебейбиз. Эгерде бизде ошол төртөөсүнүн үчөөсү кесилген болсо, басымдуулугу кесилген болот дагы, баардыгы кесилген болуп эсептелип, ал шариятта дурус. Анан башын биз кесип салбайбыз толук жаны чыкканга чейин. Эмне себептен? Себеби бизде малды сойгондо дагы ошо үч бутун байлап, бирөөсүн бош коюшубуз керек. Анткени мээ менен туташ экен да. Ошондо баягы кач деп кабар берет кыйналганда. Ошондо буту канчалык кыймылдаган сайын жүрөк иштейт экен дагы, денедеги бүт кандарды сыртка чыгарып туруп, ошол жерде биздин эме таза болот экен, этибиз. Андан кийин бутпарас, отпарастардын сойгон малы бул адал эмес. Анан мусулман болуп туруп динден чыккан болсо, бул дегени кандай? Баптист болобу же Жахованын күбөлөрү болобу, кыскасы, башка динге чыгып кете турган болсо, ошолордун сойгон малы мусулмандар үчүн адал эмес. Өздөрүнө кандай болсо билбейбиз го, бизге ал адал эмес. Ошону биз туура карашыбыз керек. Туугандар, койду сойгондо биз жана айттык, бычакты курчутуп туруп, ошо сол жак капталы менен жаткырыш керек малды. Жүзүн кыблага каратып, эки көзүн жабыш керек. Жабып туруп, анан кийин «Бисмиллахи, Аллаху акбар» деп тартыш керек. Ошондо өзүнүн дубасы бар шарият боюнча: «Бисмиллахи ла ядурру маа исмихи шайун фил арди ва ла фис сама ва хуа самиул алим» деген дубаны айтыш керек. Себеби бул дубаны айтса, интернеттерден эле карасаңыздар, эгер ушул дубаны жакын кылып туруп айтса, өзү мал кадимкидей моюн сунуп жатып берет. Ошол жерде эки кулагы менен көзүн жаап туруп, андан кийин биз мууздашыбыз керек. Демек, сол жак капталы менен, жүзүн ошо кыблага каратып туруп, оң кол менен тартыш керек.